Анан мен айтканым. Эмне дедиңиз эле Назарбаевга? Нурсултан Абышулу, сизге Казактын жери жетпейт абы. Эмне үчүн бир кичинекей алакандай жерге колуңузду салып атасыз? Бул жер сиздин дагы ата бабаңыздын жери. Анан кийин саат 4-кө барайын деп отсом эле кайрамага звонок келип калды. Саат 7-де Курманбек Салиевичке киресиң деди. Анан мен ойлодум, эмне раз президент чакырып аткандан кийин мандат тапшырышым керек экен дедим, мандатты чөнтөгүмө салдым. Анан Канчубек Кылышаевич, кандай дейсиз? Мени министр культурага деп атат. Десем, Канчубек Кылышаевич айтып алды, барышыңыз керек деди. Эмне үчүн ишсиз отурушуңуз керек? Сиз каерде болбосун, иш менен болсоңуз биз сүйүнөбүз деди. Мага анда дедим, более жакыныраак, мен түркчөм дагы бар. Түркчө да сүйлөйм. Түркияны бербейсиздерби? Мен угуп атам, Түркиянын орду бошоптур дедим, өзүм айттым. Сапат анда Себат болчу. Ошону Мариф азыркы келген фондко өткөрүшүңөр керек. Бул гүленчилер, тигинде мындай деген сөздөр болгондо Атамбаев айткан. Бул биздин ички иш. Ички иштике киришпей эле. Ички ишти өзүбүз чечебиз деп айткан. Мен бар элем алдында. Ахмет Доотуулуга аябай катуу сөздөрдү айтышылган премьер министрге. Райымбек менен бизди чыныгы эле адамдык, адамгерчилик мамиле гана кармайт. Мисалы үчүн эгерде анын бизнестерин айтып атат, эгерде экөөбүздө бизнес болбосо меники да чыгыш керек эле бир жерден турабы. Арбаңыздар, урматтуу азаттыктын угармандары жана көрөрмандары, бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын мурдагы вице-премьер-министри, дипломат, профессор Ибрагим Жунусов болмокчу. Сөз чугумунда баштасак, сиз искусство жаатында билим алып, Ош мамлекеттик университетинде эмгектенип, ал жерде илимий иштер менен алек болуп, сиз Кыргызстандын музыка искусствосуна өз салымыңызды кошуп, профессорлук даамга жетип, биринчи проректорлукка чейин жетип, анан эле бир эле убакта анан эмне үчүн саясатка келгиңиз келди ал жерден? Сизге эмне түрткү болгон? Биринчиден мен өзүңүз айткандай музыка дүйнөсүндө эле жүргөмүн, ырдап 30 жылдан ашык концерт берип, ошол эле учурда мугалимчилик кесипти да аркалап экөөнү бирдей 27 жыл Ош мамлекеттик университетинде иштегем. Студенттен баштап бүтүрүп, лаборанттан баштап биринчи проректорго чейин. Анан депутаттар 95 жылдан баштап аябай мода болуп кетпедиби? Ырчыларды депутаттар чакырып, ырдатып, эл чогултканга, доош алганга. Ошол учурда бая менин чыгармачылыгым жанып турган учур экен. Анан ар бир депутатка барып ырдап, колдоп, ошолор менен жүрүү эле кичине саясатка болгон кызыгуу пайда болуп кетти да көп учурда. Өзүм деле анчалык деле кызыккан эмесмин. Анан кээ бир адамдар айта баштады, сен өз депутаттыкка жардам бердиң, эмне үчүн өзүң депутат болбойсуң деген сөздөр чыга баштады. Ошентип күндөрдүн биринде биринчи проректор элем Ош мамлекеттик университетинде, анан бизди Ак үйгө чакырды ректор экөөбүздү, ректор Муктар Орозбеков деген ректор бар эле. Экөөбүз чакырды Данияр Үсенов менен Адахан Мадумаров. Экөө тең анда Ак үйдө эле, бири вице премьер, бири госсекретарь, бирөөсү биринчи вице премьер министр эле. Анан чакырып ошол жерде ректор экөөбүз менен сүйлөштү. Сен ректор депутаттыкка барабы, Муктар Орозбеков? Эгерде сен депутаттыкка барбасаң, анда биринчи проректор депутаттыкка барыш керек. Себеби Ош мамлекеттик университеттен дайыма бирден депутат чыгат эле да. Немеси үчүн? Аудиториясы чоң да. 30 миң студенти бар ошол учурда. 3 миң сайлоочулары даяр. Сайлоочулары даяр. Анан дегенде анан Муктар Орозбеков айтып калды, мен эми депутат болуп көрдүм. Менен жакшы деле депутат чыккан жок. Ибрагим депутаттыкка барсын анда. Эгерде Муктар Орозбеков депутаттыкка кетсе, анын ордуна автоматтык түрдө мен келип калышым мүмкүн эле ректор болупчу. Анан ошого мен да анда кандидат наукмун, профессормун, бүт бар жок туура келет. Анан ошентип анан мен депутаттыкка барышка туура келип калды. Ошентип саясатка кирип калдым да.
дәуір мәселені тақтап қойылшыз, саясат менен де байланыштырып жүрүшөт. 2005-чи жылы сиздин бир тууган агаңыз Абдуалим Жунусов киши колду болуп өлгөн. Аны саясат менен байланыштырып жүрүшөт. Сиз кандай деп ойлойсуз? Саясат менен бийлик менен байланыштуубу? Анын ушу бет ачылганбы? Эгерде бет ачылса анда ошого жазасын алгандар барбы? Аким саясат менен такыр иши жок болчу. Ал өзү врач болчу, хирург. Өмүр бою Карас райондук больницасында хирург болуп иштеди, бирок спортсмен болчу. Карате боюнча кара поезддин ээси болчу. Аким ошо киши колду болуп өлгөндөн кийин анын жазасын толук алышты. 10 адам катышкан ал учурда. 10 адамдын 9'у бүт барды камалган. 3'ү өмүр бою эркинен ажыратылган, бирөөсү чыгып алган, экөөсү азыр өмүр бою эркинен ажырап отурат. Калгандары 5 жылдан баштап 17 жылга чейин алган ортодогулары. Алар бардыгы уже убакыт өттү да 2005'ден бери. Камалып чыккандар чыкты, өмүр бою кеткендер отурат азыр. Сиз 2005 жылдан кийин Бакиевдин убагында ошол бийликчил Ак жол партиясынын тизмеси менен депутат болуп келдиңиз. Бирок бир маселеде Казакстан менен Кыргызстан ортосунда чек ара маселесинде сиз катуу ошол учурдагы бийликти сынга алып катуу сүйлөгөнсүз да. Эмне үчүн андай эмеге кадамга баргансыз? Сизге эмне түрткү болгон ага? Биринчиден бул жерде Казакстанга өтүп аткан 4 пансионат менен Каркыра маселеси бирге каралган. Эсиңиздерде бар болсо керек. Каркыра маселеси каралганда мен ошо 4 пансионатка дагы, Каркырага дагы өзүмдүн оюмду билдире алдым да. Себеби жерди бербеш керек. Картаны карасаңыз, Казакстандын канчалык территориясы чоң, бизге канчалык кичинекей. Ошол эле учурда мына Токмоктогу чыканак жөнүндө эсиңизде барбы? Ооба. Өтүп кеткен. Ошол жерлерде граница дарыя менен чектелет деп жазылып калган да. А ошону кичине кирип эле кайра маяктан чыгып кеткен жерди түз эле канал казып койбойсуңарбы деп көтөргөнмүн. 4 пансионатка каршы туруп алганмын. Каркыраны өзү 1250 гектар бизде калды, аларга 650 өттү деп айтып атканыбыз менен ошо 650 дагы биздин жер болчу да, биздин талаш жер. Мен комиссияга кошулбай калганымда комиссияны Чолпон Байекова жетектеп барган, депутаттык комиссия барып эл менен жолугуп келгиле деп барышкан да. А мен комиссияга кошулбай калдым, алар барып келгенден кийин мен өзүм водителим алып өзүм бардым да ошол жака. Барып туруп алдынан таанышкым келди. Эч кимге айтпай эле, акимине деле айтпай, анан барып элдер менен жолуксам, берки Санташ, Токтаян деген айылдар бар эмеспи? Каркырага жармашып турган айылдар. Ошолорго чейин өзүм барып, элдер менен жөн эле көчөдөгү элдер менен чогулуп сүйлөшүп, эч кимди үгүттөбөй эле кандай деген маселени билип келип туруп, анан кийин мен бул жакта каршы пикиримди көрсөттүм да. Сиз ошондо санаалаш болуп жүргөн, мына ошол убакта бийликтеги адакаман барып катуу сынга алгансыз. Эми ошол убакта сизди депутат кылган, бийликти сынга алгансыз. А бийлик сизге кандай реакция кылды ошондо? Бийликтин жообу кандай болду? Мисалы үчүн Бакыт мырза, Адахан Мадумаров жөнүндө туура эмес нерселер көп айтылып атат да. Мен эч качан Адахан Мадумаров деп фамилиясын эч жерде айткан эмесмин. Жамандап да айткан эмесмин. Мен болгону ошол мыйзамга каршы, ратификацияга каршы чыктым. А мен Каркыра жөнүндө айтсам эле, кээ бир сайттар, кээ бир немелер Мадумаровго каршы сүйлөдү, Мадумаровго каршы чыкты деп айтышат да. А бул туура эмес нерсе. Мен чындыгын эле айтайын. Мен Адахан, сен мындайсың деп эч жерде айткан эмесмин. Кээ бир элдер эле ичин карап көрсөңүз, Адахан жөнүндө бир да сөз жок. Каркыра жөнүндө 4 пансионат жөнүндө гана сөз айтылган. Башка сөз жок ал жерде. Анан эле ушундай болду деген сөздөрдү таратып, жөндөн жөн эле экөөбүздү бири бирибизге каршылыкты каалаган күчтөр бар эле да. Алар ошого жетишти. Каршы добушту кантип берген? Компьютердун немесин өчүрүп, мисалы Каркырага каршы бериш керек болду. Неме чыгыш керек болду. А мен сөйлөп бүткөндөн кийин компьютерди өчүрүп, алдында Зиядин Жамалдин деп отурган, мен айтканмын, карап коюңуз, ачылбасын. Буягымда Аскар отурган Шайдиев. Буягым ачылбасын деп компьютердин кодун дагы бузуп чыгып кетип калгам, добуш бербейт.
себеби бирөө басып коюшу мүмкүн да белеске басып атат. Анан негизи мен ошо жерлердин кетишин каалаган эмесмин. А жерде да анан башка дагы бир катуу сөз бар эле. Мен ал ушундайп чыгып кеткенде билесиздер, журналисттер коридордо кармайт. Биз Бегалы Норгозиев экөөбүз чыгып кетип барсак перерывчыда алдыман чыгып, сиз эмне каршы болуп атасыз дегенде, анан мен ошол жерде Нурсултан Назарбаевга да кайрылгам да. Ошол записи жок, азыр таппай атабыз. Көп издедим. Ким жаздырып калды эле? КТР тарткан. Анан мен айтканмын. Эмне дедиңиз эле Назарбаевга? Нурсултан Абыш уулу, сизге казактын жери жетпейт абы? Эмне үчүн бир кичинекей алакандай жерге колуңузду салып атасыз? Бул жер сиздин дагы ата бабаңыздын жери. Бул жерди эгерде бул жерге үн чыкпай койсоңуз эч ким деле ишип албайт. Ушул жерди токтотуп койбойсузбу? Канча иштелбей турган казактын чөлдөрү жатат. Ошол жерлерди иштетпейсиздерби? Сиздер Байконурду алып калдыңыздар. Азыр Байконурду силер иштетип атасыңар. Биз үчүн 4 пансионатка Советтер Союзунда курулуп калган 4 пансионат сизге жалко болуп атабы дегенди айтсам, түштөгү жаңылыктарда бул кеткен. Анда Мелиса Эшимканов досум КТРдин чоңу болчу. Түштө кеткен. Мелиса анан мага звонит этип, аябай жакшы сүйлөпсүң, мен кетирдим деди коридордо. А кечинде Мелис кайра чалды мага, Эшимканов. Досу мага Ак Үйдөн команда келди. Ибрагим сөзүн алып салгыла. Эмне деген сөздү берип атасыңар деди. Сен таарынба, мен кечки берүүлөрдүн алып салышым керек деди. Анан эмнеге деп атасың? Сен дейт Нурсултан Абышу иштебе, Нурсултан Абыш уулу деп коюпсуң дейт. Анда мен айттым, ошол жерде эле кесип койбойсуңар анда. Нурсултан десем, Мелисе мындай күчтүү жигит эле го, күчтүү журналист. Мелисе айтып, досум, аны элемесем башка нерсе окшойт, сен түшүнөсүң да деп. Анан кийин азыркы Каркырага чыккан пансионатка чыккан записьтерди кайра-кайра коюлуп атпайбы 2008 бери. Бул дагы мен тапкан эмесмин, буну азыркы президент Садыр Жапаров тапкан. 2010-жылы биз ата журту менен шайлоо. Ошентип сиз ал убакта бийликти, керек болсо кошуна мамлекеттин бийлигин сындаптырсыз, анан кийин ал убакта Бакиевдин реакциясы кандай болду? Мени мандатыңды тапшырасың дешти. Ошол эле күнү мандатыңды тапшырасың деп мени Медеткан Чакановичке саат 4-кө приемга чакырды. Медеткан Чаканович анда руководитель администрации. А сиз эмне дедиңиз? Мен макул дедим. Мен мага биринчи лидер фракция айтты, тапшырасың деди. Мен айттым, мага мандатты ким берген болсо, мен ошого тапшырам дедим. Буга дагы ошо Норгозиев досум күбө алдында бар эле. Анан кийин саат 4-кө барайын деп атсам эле кайра мага звонок келип калды. Саат 7-де Курманбек Салиевичке киресиң деди. Анан мен ойлодум, эмне раз президент чакырып аткандан кийин мандатты тапшырышым керек экен дедим. Мандатты чөнтөгүмө салдым. Билесиз, азыр удостоверениеле бар, амурда удостоверение плюс мандат болчу депутаттарда. Анан мандатты чөнтөгүмө салдым. Курманбек Салиевичке кирдим, саат 7-де кечинде. Кирсем, мен ойлодум да, келсе эле мени катуу урушуп мандатыңды тапшыр деп айтабы экен десем, жок, Курманбек Салиевичке киргенде айтты: Ибрагим, сенин оюңу уктум, сүйлөгөн сөзүңү уктум. Негизи ар бир депутаттын өзүнүн ою болгону жакшы. Мен деле депутат болдум. Сенин оюңу мен урматтаймын. Мандатыңы ал деди эле, мен мандатыңы алмак турушун сурабаймын деди. Ушундай деген сөздү айтты. Мен сени мурда ырдап эле жүрө турган абала дедим эле, сен көрсө башка нерсең да барып турбай, сага болгон урматым кайра бар мен деп туруп, жерге мен таптап кайра чыгарып койгон, мандатым алган эмес. А бир айдан кийин, бул 11 апрель болчу да, 11 апрель 2008 жылы. Бир айдан кийин Мадумаровду кетиргенге эними көтөрүлдү жогорку кеңеште. Алды Мадумаров спикер. А Мадумаровду кетиргенге ушул чек ара маселе себеп болду дейсизби? Жок, бир айдан кийин Мадумаровду башка маселе, баягы ремонт боюнча туура эмес кылып атасың деген сөздөр айтылып, анан спикердиктен алабыз деп добуш бериш керек да эми депутаттар. Дегенде анан мен Мадумаровго айттым: Адахан Кирсенбаевич, эгерде биз мынча добуш болсок, сиз кайрадан калып калат экенсиз спикер болуп. Мен ошончо добушту айтайын анда, чогултайын колдогон адамдарды. Анан ошондо калып калат экенсиз дедим. Анан өзүң карап көр деди, айткан жок. Жардам бери дагы деген жок, айтты. Анан мен 27 депутат чогултум. Мадумаровду колдогон 27 депутат каршы добуш бериш керек эле, Мадумаров кетпесин деп. Ошондо Мадумаров кайра калып калат эле спикер болуп. Анан мен чыгып сүйлөдүм, ал сөздөрүм бар.
ар бириңерге Мадумаров керек эле шайлоодо. Ар бириңер күтүп алгансыңар. Анан эмне үчүн бүгүн кетирип атабыз 6 айдан кийин? Эмне үчүн Мадумаров кетип атат? Президентке кирбейлиби, айтпайлыбы, алып калбайлыбы кайла, кайра десем, бир маалда Галина Куликова деген депутат бар эле. Стенограммада бар булар менен. Азыр добуш көтөйлү, добушту открытый голосование беребиз деди. Өзү спикерди шайлаганда закрытый болот да. Бюллетен менен ар бир өзү билет. Ошондо 27 депутаттын менин аттарын атабай эле коёюн алардын. Кетпесин деп добуш беребиз атканда, открытый бергенде компьютер менен кетет, фамилия кетет, баягы каркырага добуш бергендей. Анан кийин эле баягылардын бардыгы за берип койду, жалгыз мен против болуп калдым. 90 депутаттын ичинен Мадумаров кетпесин деп бир эле мен добуш берген, башка эч ким добуш берген эмес. А мен баягыларда берет деп аткам, открытый болсо да жок, алар кийин кечирип, менде бизнесим бар, кечирип кой, менде анын бар, менин мундум бар дешип, Мадумаров эмес, менен кечирим сурашкан, келип алып, ушу бербей калган депутаттарчы. Анан Мадумаровду иштен алган. Ошондо кайрадан менин мандатым каралган. Дагы менин мандатым каралды 25 майда. Анан мени Бакиевке кайра алып киришти. Эми мен ойлодум, эми точно кетет. Эми точно алса керек десең, Курманбек Салиевич дагы мага айтты. Ибрагим, мен премьерликтен кетип барганда мени бир да министр колдобой койду. Премьерликтен алдыкканда. Мен азыр сага эмес, сен колдогон Мадумаровго урматым болуп атат деп кайра башка ушундай жакшы сөз айтты. Демек ушундай турса боло турганын сен көрсөттүң деп анан мага айтып калды. Ичесиңби деди, мен аны такыр ичпейм. Пиво да ичпейм, тамеки да тартпайм. Анан ичпейт элем, Курманбек Салиевич десем, менде бир жакшы коньяк бар деди. Ушундан 10 граммдан ичейлин деди. Анан 10 граммдан куюп, эми иш бүтүп калган кечинде. Ал уже саат 8-9 болчу менин үчүн. Анан кайрадан менин мандатым калтырып коюшту. Ошол сөздөрдөн улам болсо керек, мүмкүн башка дагы көрүнүштөрдөн Ибрагим Жунусов Бакиевке, Бакиевдин үй бүлө мүчөлөрүнө инилери менен жакшы деп айтылат. Анын жакшы экендигин, сиздин жакшы экениңизди Жаныш Бакиевдин 50 жылдык тоюнда дагы кадрлар далилдеп турат деп айтылат да. Сиз Бакиев менен, Бакиевдин инилери менен кандай мамиледе болдуңуз? Мен Жаныш экенди тааныйт элем. Себеби мен Жаныш аке биздин Кара Сууда, мен Кара Сууда районунан болом да, Кара Сууда иштейт эле. БХС болуп, оперативный БХС дейби, аларды унутуп атам, ошондой болуп, анда старший лейтенант болчу. Муса аке менен таанышканмын, Кангетиев менен, ошондо ал киши дагы старший лейтенант болуп, экөө жакшы. Кийин мен Жалал абадка барып калдым, Жалал абадка иш менен иштеп калдым да 3 жыл. Жалал абад бир үчүн ал жерде эч кимисин көргөн жокмун. Эч ким менен тааныша албадым ал жерде, себеби алар ар жакта иштешет эле да, бири башка жакта, бири башка жакта. Анын атасын көрүп калдым 2-3 жолу Жалал абадда чоң мероприятияларда. Эсиңизде болсо керек, мен Жалал абад менин күнүм деген ырым аябай популярный болуп кетти эле ошол жерде. Алтын апа популярный, ошо ырдатышкандан кийин анан мени бир эки мактаган. Ошо боюнча көрүшпөй жүрдүм Жаныш аке менен көп жыл, себеби иштер ар жакта иштейт. А ошондон кийин мен депутат болгондон кийин гана Жаныш акени кайра көрдүм. Депутат болуп келишиме алар Жаныш экенин же анын үй бүлөсүн эч ким тиешеси жок, мен кантип келгеним айттым башында. 2010 жылы февралда сиз тактап койсоңуз, эгерде жаңылып атсам, 2010 жылы февралда сиз маданият министри болуп келдиңиз. Ооба. Анда Бакиев сизге ошондо ишеним көрсөттү. Мени чакырды, кабинетти чакырып, Ибрагим маданият аксап атат деди. Маданият аксап атат, сен маданиятка барбайсыңбы деди. Анан мен айттым, Курманбек Салиевич, мен көп эле ушу маданиятка жакшы байланыштырат, бирок мен өмүр бою мугалимчилик кылгам, мен мугалиммин, бүткөн өмүрүм мугалим болуп иштейм десем, жок, сен баарыбир маданиятты жакшы түшүнөсүң. Анда мен комитет образования, наука, культура и спорта деген чоң комитетти башкарып калганмын. Немеде? Парламентте. Парламентте. Мурда зам болуп жүргөн, анан кийин Иса Өмүркулов башка немеге кеткенден кийин Иса Өмүркулов болчу бизде председатель. Анан мен председатель болуп калгам. Анан ошондо карап атасың, ушул жакты көтөрүп бер деди. Анан ойлонгонго убактым барбы? Бар деди. Албетте ойлон деди. 3 күн ойлон деди. Анан 3 күндөн кийин макулдугумду бердим. Мага биринчи келген тапшырма
Манас эмет, Манас Кытайга өтүп кетти деп аябай чубол отпады ошо жолу. Ооба. Ошону кайсы жол менен болсо дагы кайтарышың керектигин. Ошону алып келишиң керектигин. 2011 жылы сиз бийлик алмашкандан кийин 10-жылы Ата Журт партиясы менен парламентке келдиңиз. Мурдагы Ак Жол партиясын Ата Журтка алмаштыруу канчалык оор же жеңил болду сизге? Биринчиден сиз айткандай жеңил болгон жок. Билесиз, 7 апрелден кийин биз баардыгыбызды иштен алып, мен 8 апрелде жумуштан кеткенмин. Ошол учурда революция же төңкөрүш дейбиз, революция дейбиз болуп иштен кеткенден кийин бир ай, эки ай тынч болуп калды. Мен өзүм айттым. Күнү тынч эмес, Ошко учуп бардык, баягы окуялар болуп атканда, Ошто жүрдүк, Жалал-Абадта жүрдүк. Ошол учурларда анан мени партиялар жаңы шайлоо болот деп, уже майдын акырында парламент тарабады. Анан үч айдан кийин шайлоо болот экен дегенден кийин партиялар чакыра баштады. Ошол эле СДПКнын чакырыгын алганмын. Азыркы СДПКнын биз менен бар деп. Бакыт Бешимов анда СДПКда болчу. Атамбаев. Атамбаев СДПКнын башында. Башында. Анда Атамбаев менен тааныш эле элем. Атамбаев менен тааныш элекмин, бирок мени келсе жакшы болот деп айттырып жүргөн. Анан Өмүрбек Текебаев аксакал Болот Шерекко мени чакырды. Биздин партия менен бар деди. Биздин партия менен барсаң. Анан башка жаш партиялар чакырды. Анан азыркы президент, азыркы вице-премьер силовой структур Камчыбек Ташиев, Акмат Келдибек үчөө чакырды. Ата Журт менен бар, биз менен бар берди деди. Анан ойлоп-ойлоп кайсы партия менен барышты билбей көп ойлонду. Соотсам эле Ош окуясы болуп кетти. Ош окуясы болгондо ошонун эртеси күнү мен Ошко учуп бардым. Ошко учуп бардым, Курсан Асанов комендант болуп калган экен, мага звонит этти, аке келиңиз, жардам бериңиз деди генерал Курсан Асанов. Генерал эмес элечи. Анан учуп барып туруп ал жерде анан жүргөн учурда ушул Ата Журт деген ырым менде Ошто пайда болду да. Ата Журт. Ошондо жаздыңызбы? Ошондо жаздым. Партияга кире элекмин. Бир маалда эле келип калат да, мисалы үчүн мен Алтын Апа, Элеман, анан ушу Ата Журт деген үч ырым сөзү 10-1 пайда болгон да. Ашып барса 5-10 мүнөттүн ичинде. Элеман дагы, Алтын Апа дагы, Ата Журт дагы. Башкалардын биринчи сөзүн жазып аласың, анан кийин 10 жазасың. Же болсо 10 жазылып калат, сөз таппай жүрөсүң. Ушу үч ыры ушундай болду. Ошол үчүнчү күнү Ошко барганда ушу Ата Журт деген текси менен 10-1 убакта пайда болду да. Анан жаздым дагы, анан ага чейин мени чакырышкан да булар. Анан окуя болгонго чейин үчөө чакырып, азыркы Киевскийдеги штабка чакырып, 1-2 саат сүйлөшкөнбүз. Анан кийин ойлонуп көрөйүн дегенмин. Анан баягы Ата Журт деген ыр келип калды. Карасам партиясынын аты Ата Журт. Анан Кудай мага ушундай төлгө болуп атат окшойт. Төлгө түшүп атат окшойт, андай мен ушу Ата Журт менен эле барсам деп, анан Ата Журт менен шайлоого чыккам да. Анан партия кимин объявить этип калышты. Бир 20-30 оончу композиторлор кимин жазып келди Ата Журт деп. Анан мен да ортодон баягы ырды коюп койдум. Кандай болот экен десем, закрытый голосование кылышты. Ырды тандап алышты. Ошентип ал ырды алып калды да. Өзү бул Ош окуясына жазылган. Ошентип депутат болдуңуз. Анан көп өтпөй эле сиз Ата Журт партиясынын квотасы менен вице-премьер министр болдуңуз. Айтыңызчы, ошол учурда чындап эле партиялар ортосунда кызматтарды бөлүштүрүү болгонбу? Айыл өкмөттөргө чейин бөлүштүрүп алчу деп калат да. Эми айыл өкмөттөргө деген туура эмес. Жок, мен эми жок, ушундай сөз болгон, туура эмес. Ушундай сөз бар. Ушундай сөз айткан. Ошо сиз ушунда Ата Журттун квотасы менен вице-премьер министр болгонсуз. Мен келдик, шайлоону утуп келдик. Биз Кара Суудан 32,5 000 добуш алдык ошондо. 32,5 000 чоң добуш болчу. Тем более оппозиционный партия болуп турган Ата Журт. Оппозиция да партия эле дейм. Ооба. Башка партиялар кысым болот дешип, анан бизге кыйналганбыз. 32,5 000 деген бул 4 депутаттын орду болчу. 4,5 депутат. Мындайча анан биздин Кара Суудан 4 орун берилди бизге. Анан орун талаш башталды.
мен келем, тиги келет, ким көп тош алды, бизге участок бөлүнгөн да. Анан төртөбүз келип отуруп калдык. Бир эки ай отургандан кийин анан биздин партия коалицияга кирип калды. Биринчи коалицияда жок эле. Биринчи РСДКга берилбеди беле. Анан кийин республикага берилди мандат. Өкмөт түзөсүң керек. Ошондон биз коалицияга кирип калдык, себеби бизде 28 мандат бар эле. Эң көп мандат ата жыртыкы болчу. Анан бизди коалицияга киргенден кийин анан орундар бөлүнөт, бөлүнүп кадимкидей эле. Бизге спикер түштү, вице-премьер-министр түштү, анан 1-2 министрлик түштү, анан кээ бир департаменттер ушундай түштү. Аларды биз бөлүштүргөн жокпуз, биздин партиянын лидерлери бөлүштүрөт. Партиянын лидерлери үчөө. Анан мени чакырып калышты дагы. Сиз деди вице-премьерликке барбайсызбы деди. Мен айттым, мен биякта эле бир комитет берип эле отура бербеймби дедим. Десем жок, биринчиден сиз барышыңыз керек, биз 2-3 кандидат көрсөттүк. Аларды макул болбой атат. Сизди вице-премьерликке барсын деп атат. Келсе майлык макул деп. Мен айттым, мен дагы ойлонойюн дейсиң да. Көпчүлүк ойлойт, доңуз айтса эле чуркап барышат. Андай нерсе жок. Бир эле мен эмес, эч кимде жок менимче. Анан ойлонойюн дедим да 3 күн телефонду өчүрүп койдум. 3 күн телефонду өчүрүп. Анан эле бир маалда кечинде Сабыр Жумабеков досум мага үйгө келди 3-үнчү күнү. Телефондорун өчүп болду атат. Деп үйгө келип, эмне болду Салыкка десем, мени деди министр здравоохранения барасың деп атат ата журттан. Мен эгерде сен вице-премьерликке барбасаң, мен министрликке барбайм деди Сабыр. Эмнеге десем, мен операция да кылышым керек да, кечке эле кабинетте отура бербейм да. Анан сен курьерит этишиң керек. Сен деп айтам, вице-премьер. Анан мага тоскоолук болуп турса, же аяк болбойт, же бияк болбойт. А Сабырдын мүнөзү дагы билесиз да, мурда депутаттык да таштап кетип калган. Мен операция кылышым керек деп. Депутаттын мандатын берип кетип калган. Анан таарындыгындай калсам, жок сен барбайсың, барбайм да, мен да барбайм деди. Анан эртең менен экөөбүздү кайра чакырышты үчөө. Үчөөгө кирдик, анан болду Ибраким макул болду деди. Анан мени Атамбаев менен Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев ошол күнү тааныштырды. Атамбаев менен тааныш элек болчумун ага чейин. Атамбаев уже президент болуп калган. Жок, лидер фракция. Лидерли фракция. 2010 айтты азыр. 2010. 2010 декабрда окуяны айттым. Мына Ибрагим дегенсиз, Ибрагим көндү деп анан мени алып кирип тааныштырды. А мага чейин 1-2 кандидат берген ата журт. Ал киши макул болбой калыптыр да ал кандидаттарга. Ал болбойт, бул болбойт деп анан мага макул деген экен. Анан ошого мени алып кирип анан вице-премьерликке барып калдым. Анан вице-премьерликтеден кийин бизде кайра коалиция бузулбадыбы 1-2 айдан кийин. Коалиция бузулгандан кийин кайра өкмөт тарайт да. Тарыгандан кийин жаңы коалиция түзүлдү. А мен ата журттамын. Ошону сурайын да, мурда коалиция менен ата журт менен келсеңиз, кийин президент Атамбаев болгондон кийин сизди маданият министрлигине Атамбаев сунуш кылыпты. Ооба, СДПКнын квотасы болчу, министр культура, СДПКнын квотасы. А мен партияда жокмун. А мен баягы 1-2 ай иштегенде ал киши ынанды окшойт да магачы. Көп нерсе, мисал үчүн өтө кыйын иштерди жасадык да. Ошто окуя кайра болуп кетти, ноокатта билесиз. Баягы налог үйдү өлтүрүп, Айерге да мен бардым, Жалал абадта проблема болду, ага да мен бардым, Баткенде проблемалар. Ошол жака жалаң мен барат элем да, как вице-премьер катары. Атамбаев мени жөнөттү эле. Анан ошонун уламбы кичине ынанып калды. Анан бир маалда мага Алмаз Шаршенович өзү чалып калды. Ибрагим, сен өкмөттө каласың деди. Алмаз Шаршенович деди. Өкмөттө каласың. Эгерде вице-премьер министр кимге тийсе, ошол эле должностьта каласың деди. Анан мени Бабанов чакырды. Бабанов уже өкмөт башына келет баягы. Байке вице-премьер министрликти Атамекен макул болуп айтат, Атамекенге берилди. Сиз министр культура болуп турбайсызбы деди Бабанов. Анан мен айттым, кантип мен министр культура барып калам? Эгерде ал да СДПКа келсе, жок, СДПКа макул деди сизге бергенге. Макул, өзүнүн квотасын сизге берип атат деди. Министр культураны мага беришти. Анан мен Канчыбек Кыдышаевичке кирдим, ал уже лидер фракция амалда. Ата журтта. Бирок ата журтта отурабыз да биз. Партия өкмөттөн кеткени менен фракция бар да. Анан Канчыбек Кыдышаевич, кандай дейсиз, мени министр культурага деп атат.
Десем, канча кыргызча айтып алды, барышыңыз керек деди. Эмне үчүн ишсиз отурушуңуз керек? Сиз каерде болбосун, иш менен болсоңуз биз сүйлөйбүз деди. Кабинетинде отуруп сүйлөштүк. Анан 3 күндөн кийин биз өкмөткө келдик. Келгенде канча кыргызча айтып башында кичине каршы пикирин айтты. Анан кийин кайра айтты, анан кийин Ибрагим Жунус да Сабыр Жуманбеков дагы орун берсеңер болот эле министрликти калтырып коюп деп ошентип мен кайра министр болуп калгам. Мен 1.5-2 жыл иштедим кайра. 2 жылдан кийин өкмөт башчысы менен келише албай жүргөм. Анан өкмөт башчысы мен кетишиме түрткү берди. Кайсы ким өкмөт башчы эле? Жантөрө Сатыбалдиев болчу. Эмне кетилтеп? Өкөздүн мамиле мурда бузулуп калган. Мурда бузулуп калган мамилеси. Ошо бузулган мамиле жеке менчиктин нерселерге алып барат экен да. Акыры Атамбаев мени чакырып айтты, Ибрагим өкмөт башчысына кумтөр боюнча маселе чыкканда мен өкмөт башчысына каршы туруп алдым министр болгондо. Себеби министр культуранын иши болбосун деген сөз туура эмес да. Биз ошо өкмөттүн мүчөсү болгондон кийин ар министр өзүнүн оюн айтат да, ал министр спорта болобу, министр образования болобу, а мен кумтөр боюнча көп нерселерге каршы туруп алдым. Анан ал кишиге жакпады ал дагы. Ага чейин бирок мамилебиз бузулган болчу. Ал майда чүйдөй нерсе мен аны айтпай эле коем. А сиздин Түркияга Кыргызстандын элчиси болуп кетишиңизге да ушул жагдайлар себеп болгон дейсизби? Анда сизди Кыргызстандагы бийликтен алыстатуу? Мен министрден кеткенден кийин 1.5 жыл ишти жок отурдум. 2 жылга жакын кызматы жок жүрдүм. Анан бир убакта ушу мен жөнүндө сөз болуп аткан угулат да, ушундай сөз болуп атат, сизди бир жерге элчилик кызматка барат деген сөз болуп атат деп өкмөттөгүлөр мен менен иштегендер айтып калышты. Анан мен Сапар Исаков чакырды мени. Сапар Исаков анда бөлүм башчы болчу. Сапар Исаков айтты, байке Казакстанга, Малайзияга ошо 2 жердин бирине сиздин кандидатураңызды карап атабыз. Эгерде туура көрсөңүз ушу экөөнүн бирин айтпайсызбы, ушу жерге же бул жерге барайын деп. Анан мен айттым, Сапар Жумакадырович, мага анда дедим более жакыныраак, мен түркчөм дагы бар, түркчө дагы сүйлөйм. Түркияны бербейсиздерби? Мен угуп атам, Түркиянын орду бошоптур дедим, өзүм айттым. Десем байки аны мен айта албайм деди. Сизди ушу күндөрү Атамбаев чакырат, ошондо киргенде анда өзүңүз айтып көрбөйсүзбү деди. А мен ал күндөрү чакырылган жокмун, анан булар визит менен Түркияга кетишти, бир визит менен. Эмнени карап турасың да дайым, эмне болуп атат Кыргызстанда? Анан визит менен булар баргандан кийин ал жерде отуруп Эрдогандын алдында сөз болуп кетти. Ким келет? Мен элчи кетти да, Эрмек болчу ал жерде. Эрмек Ибраимов ал башка жака кетти. Анан орду бошоп турат, ким келет дегенде, анан баягы сөздөрдү көчүлөшкөн го. Анан Алмаз Шенч айтыптыр, ошо балким Ибраимов келип калышыбыз десе, анан Эрдоган мени мурдатан тааныйт эле. Мурдатан экөөбүз Ошто таанышканбыз, ал мергезде. Стамбулда мергездеби? Стамбулда мергезде, бул Ошко келип, Ошто экөө тууган шаар болуп, Гардер шаарлер деп шаар болуп, кардеш болуп. Райымбеков менен Жолдошбек Райымбеков менен болду, ошол жерде болуп, ошол жерде таанышканбыз Эрдоган менен. Сиз эски таанышкансыз. Эскиден, анан ошол жерде кийин менин концерттерим уюштуруп берген Түркияда мергезинде. Германияга дагы жөнөткөн менин концерттерим менен. Германиядагы түрктөргө. Анан көз таанышпыз, кийин вице кезде кайра учурашканбыз. Вице келип мен сопровождать этип жүргөм да. Анда ошону эле бербейсиңби деп коюптур. Анан келип эле анан Алмаш Шаш мени чакырды. Резиденцияга чакырды. Ибрагим, давай анда Түркияга барасың деди. Ошентип Түркияга бардыңыз. Атамбаев президент болуп турган убакта Кыргызстан менен Түркиянын ортосунда мамиле бир топ сууп кеткендей болду. Ага мурдагы Себат, азыркы Сапат билим берүү мекемелеринин байланышкан маселелер себеп болду окшойт.
Алда асир. Атамбаевдин ошол учурдагы Түркияга айткан сөздөрү, Түркияга байланышкан кадамдары, аракеттери, көз караштарын сиз кандай карайсыз? Туура жасалганбы же одоно болуп калган деп ойлойсузбу? Эми Атамбаевга Ахмет Давыт оглу, мен биринчи барган күндөр эле Ахмет Давыт оглу анда премьер-министр болчу. Ушул сөздөрдү айткан, сиз айткан сөздөрдү. Сапат анда Себат болчу. Ошону Мариф азыркы келген фондко өткөрүшүңөр керек. Бул гүленчилер, тигинде мындай деген сөздөр болгондо Атамбаев айткан. Бул биздин ички иш. Ички иштикке киришпегиле. Ички ишти өзүбүз чечебиз деп айткан. А мен бар элем алдында. Ахмет Давыт оглуга аябай катуу сөздөрдү айтылган премьер-министрге. Туура эмес нерселерди кыласыңар. А бирок президенттик аябай жакшы болчу. Экөө бир бирин ушундай сөздү президентке да айтты беле, айткан жок. Президентке айтканын мен уккан жокмун. Бирок Ахмет Давыт оглуга айткан. Анан Ахмет Давыт оглуну аябай катуу урушкан. Ахмет Давыт оглу биздин президенттин айткан сөздөрүнө чыдаган, чыдап угуп отуруп, анан эми премьер министр сөз президентке айтып барат да. Анан арадан 4-5 айдан кийин Чавуш оглу министр иностранных дел, Мевлют Чавуш оглу бияка келгенде ал кишиге дагы катуу айткан. Аябай катуу айтканда Ерлан Бекешев министр болчу биякта бизде. Ерлан Абылдаев, Ерлан Бекешев. Анан ал жерде дагы Чавуш оглун аябай урушкан. Дагы башка маселелер боюнча. Ошолор туура эле мен ойлойм, ар бир мамлекеттин өзүнүн ички саясаты бар да. Силер биздин ички иштерибизге киришпегиле. Мен Аби менен өзүм сүйлөшүп алам деген. Аби деген президент. Президент Аби дедиле, аке деп сүйлөшүптүле. Аби деген аке деген сөздү. Анан ошондон кийин сиз айткандай ортодо салкындык башталды. Анан мен Ражеп Тайып Эрдоганга кирдим. Кирип азыркы Ибрагим Калын деген булардын разведкасынын башчысы болуп атпайбы азыр? Аларда МИД деп коет. МИД. Т. МИД эмес, МИД. Разведканын башчысы биздин СМИ-дай. Ибрагим Калын анда Эрдогандын сөзчүсү болчу. Сөзчү. Бизде сөзчү деген кызматкер кызмат жок. Аларда бар. Президенттин атынан бир эле ошол сүйлөй алат эле. Анан үчөөбүз отурганда Эрдоган айтты Ибрагим Калынга. Ибрагим Калын өзү музыкант, консерваторияны бүткөн. Сиздин кесиптешиңиз. Кесипте саз ойнойт, саз. Анан жакшы музыкант өзүчү. Анан үчөөбүз отурганда айтты: "Давай биздин мамилелерибизге карабагыла, Кыргызстан менен болгон бир да иш токтобосун" деди. Эрдоган айтты менин көзүмчө. Ал жазып отурду Ибрагим Калын. Мисалы үчүн ошондон келип эле биз Имам Сарагчы мечит башталган 2014 жылы. Азыркы эң Орто Азиядагы, Центральный Азиядагы эң чоң мечит Имам Сарагчы биздин Бишкектин чак ортосунда турат. Ошонун башталганга больницаны, оорукана достук түрк кыргыз достук больницасы кече келип ачып кетпедиби? Ага 35 миллион бөлүндү. Мечитке бөлдүрдү, давайчы баштагыла деп. Анан кийин чырык чыккан тарых музейине 17 миллион бөлүндү. Эч нерсесин токтотпой ишти кадимкидей алып барып атты. 10 миллион имам фондусуна бөлүндү. Бизге мектеп салып берди. Ошкобат мектеп салып берди түктөр. Эч бир да анасы эсиңизде барбы? 100 операция дегенде бекер операцияны киргиздик. Ратификация кылдым мен барып Түркиядан. Анан аны 200'гө чейин чыгардык ошо операцияны. Товар оборотту көтөрдүк. Мен барганда 500 миллион экен 1 миллиардка көтөрүлдү, азыр 2 миллиардка көтөрүлдү. Эсиңизде бар да, ошол учурда президент Алмазбек Атамбаев Бириккен Улуттар Уюмунун жыйынына баратып, жолдо ооруп калып, Түркияга конуу аргас болгон, э? Ооба. Измирде кондубу же баш? Истанбулга, Гонконго аргас болгон жок. Биздин самолет Ту-154 батыш менен Европага киргизилбейт. Киргизилбейт. Биз Түркияга чейин учканга уруксат эле. Анан бизде министрлер, анан президент барып Истанбулга конуп, Истанбулдан Вашингтон, Нью-Йоркко биринчи через Вашингтон учат дешти. Анан Нью-Йоркко түз рейс чыкты. Биз билет издейбиз да, каяка удобно. Через Вашингтон Нью-Йорк, а же болсо Истанбул Нью-Йорк деген түздөн түз рейсти карап таап, буларга билеттерди даярлап учат турган кылып койгондо, булар Истанбулга конгондо Атамбаев чындап эле ооруп түштү самолеттен.
Ошол эмне болду өзү? Эмнеден улам ооруп калыпты? Ситуация кандай эле? Азыркыга чейин ушул мындай ушак сөздөр болду. Ушак сөздөр бар. Чындап эле Алмазбек Атамбаев денсоолугу начар беле? Түркиянын өкмөтү таптакыр көңүл бурбай койду деген да пикирлер бар. Бул туура эмес сөз. Мен күтүп алганы барганда замминистр иностранных дел Түркиянын губернатор Истанбулдун, Истанбулдун мэри баардыгы келип аэропортту күтүп алдык. Күтүп алып атканда Атамбаевди мен чыгып самолеттон алып түшөм. Сөзсүз түрдө элчи биринчи чыгат да. Ооба, протокол боюнча. Протокол боюнча алып түшкөндөн кийин алар менен учураштыгы баардыгыңар бошсуңар деди. Самолеттун кийинки Нью-Йоркко уча турган самолеттун убактысы 7-8 саат болчу. Или 6-7 саат унтуктан. Анан ошол убакытка чейин ошол жерде гостиница бар, отель бар ичинде. Ошол жерге президентский номерди Атамбаевге даярлап, ошол жерде туруп турат деп. Анан чындап эле Атамбаев ооруп түштү. Мен алдында жетелеп экөөбүз сүйлөшүп кетип атканда деле ал кишинин эч көпчүлүгү айтып атпады, мас экен, тигиде мастыгын байкаган жокмун. Бирок акыбалы оор экени көрүнүп турду. Анан киргенден кийин деле биздин врач, ошо президенттин врачы кирип давлениясын өлчөдү. Аны муну өлчөдү, анан Сапари Исаков айтып калды, байке неме чакырайлы врачтарды. Анан врач чакырдык, врачтарды. Врачтар сразу эле келди. Президенттигинде жетип келет алар. Анан өлчөдү, өлчөдү, анан учканга болбойт деди. Профессор келди, кардиология боюнча специалисттер келди башка. Целый бригада реанимационный бригада. Диагнозу эмне деди? Келди дагы учканга болбойт деди, жүрөгү көтөрө албайт азыр деди. Себеби узак абада көп жүрүш керек, ага болбой калат. Анан Атамбаев айтты, анда Бишкекке учабыз деди. Анан мени профессор сурады, Бишкекке канча километр? Анан немеден сурадык биз, лётчиктен бийик немеси канча болот? 10 000 деди ал, 10 000 метр бийикте, 10 км. 10 км көтөрө албайт деди. 3 км ашка көтөрө албайт азыр деди. Дагы ушунча келиптир деп врач айтты. Анан эле сөз чыгат, Атамбаев анда деди, мен анда ушул жерде эле калып турайын. Мен немеми министр иностранных делге бергиле, окуй турган сөзүн, ондо сүйлөй турган сөз бар да. Ошого бергиле деди, анда ушул жерде эле мен 2-3 күн эс алып турайын, өзүмө келип калам деди. Дегенден анан Измирге уча турган барыш керек болуп калды. Измирге самолет коюп беришти, частный кичинекей самолет. Измирге барганда ал жерден реанимация күтүп алды. Анан алар айтты, биздин больницага барсын деди. Атамбаев такыр макул болду деп айтты. Анан жок, мен Измирдин отелинде президенттин номерде калам деди. Анан ал жерге кирип, ошол жерде кичине эстасам өзүмө келип калам деди. Эми Измирге боло берет экен да, 2 км, 3 км бийиктикте учат экен. Анан ал жерде турганда эле мага анда Билалы Йылдырым болуп калды премьер министр. Билалы Йылдырым звонит этти. Президенттин акыбалы кандай деди. Мен айттым, ушу врачтар уруксат бербей койду учканга. Анан президент азыр бияка келип жатты. Азыр больницага десе макул болбойт экен деди. Эң жакшы больницага жаткызып атабыз десе. Анан мен кирдим, айтсам жок деди, мен больницага жатпайм деди. Бир да больница барбайм. Анан больница да башка больница келди. Профессорлор. Себеби кайсы больницада жатса президент, ал больницанын аброю көтөрүлөт, мен аны билем. Алар ошону каалап атат. Жок, мен барып эшикке, бирок түнү күнү реанимацияны коюп коюшту. Эшиктин алдына дагы, көчөгө дагы скорый болду. Анан кийин эле Ибрагим Калын, бая мен сизге айткан, Америкадан чалды, Нью-Йорктан. Алар уже президент учуп кеткен болчу. Эрдоган Нью-Йоркко кеткен. Бүт президенттер чогулуп атпады ооба немеге оңго. Анан Ибрагим Калын звонит этти дагы. Мага азыр Билалы Йылдырым звонит этти, мен президентке айттым Эрдоганга. Эрдоган акыбалын сурап атат, кандай болду? Экөө таарынышып жүрөт, бирок сурап атты. Анан жакшы акыбалы, жатпайм деп атат десем, жок, сиз көндүрүңүз деди, больницага жаткызайлы. Кокус бир нерсе болуп дагы, жүрөгү бир нерсе болуп кетсе, биз дагы неме болуп калбайлы. Эрдоган аябай кыжылат болуп атат деди, айтыңыз деди. Анан кайра кирдим Алмаш Ашенчиге. Алмаш Ашенчи ушундай деп атат десем, жок деди, мен 2-3 күн отурсам эле өзүмө келип калам деди. 2-3 күн ушул жерде болом, врачтар карап атат, капельница куюп атат ушу врачтарчы, капельница куюп атат. Дегенден кийин эле анан экинчи күнү, үчүнчү күнү Путин звонит этти. Себеби неме эле сайттарга чыгып кетпедиби?
Bir de deputatlar götürüp saldı, Atambayevti banisalar alıp aytat экен deşip kattı. Ana men Atambayevka girip dağı aytım. Men interviu berip koyoyun, anda emes desem, interviu beriştin kereği jok dedi, aktanıştın kereği jok dedi. Ana Сапари Исаковка айттым. Берип коюш керек, мен берип коеюн, силер бербегиле, мен берип коеюн элчи катары. Жок, бүт бар, себеби Түркиянын телевидениясы бүт барды барып алды да, интервью сурап атат, акыбалы кандай деп атат. Бир десем, Сапари Исаковтагы айтты, актаныштын кереги жок, тим эле коюңуз, баардыгы жакшы болот деди. Ибрагим мырза, бир суроону сурап алсам болбос, Райымбек Матраимов деген фамилия кыргыз журтуна өтө таанымал. Ал ысым кара суулук катары да сизге жердеш катары айтылганы менен андан дагы Ибрагим Жунусов менен Райымбек Матраим жөн эле жердеш тууган эмес, санаалаш, табакташ деп да айтылат да. Буга эмне дейсиз? Райым Матраим мен 4-чү классынан баштап билем. Ал 4-чү класста окуп атканынан. Райым Карасунун мурда эски аты совхоз Карасу дейт элек биз. Эми ошо союздун адамдары ушундай калып калыпты. Совхоз Карасудан болот, а мен Кировдон болом. Экөөбүз кошуна айыл. Райымбектин чоң эжеси мен аялым менен бирге окуган. Жыргал деген эжеси бар, эң чоң эжеси. Жыргал менен менин аялым Ош мамлекеттик университетинин физика математика факультетинде бир группада окушкан. Биз Жыргал менен үйлөрүнө, баягы студенттер үйлөрүнө каттайт го. Ошондо барып, үйүндө отуруп, ошондо таанышкан. Анда бул Райым 4-чү класста окуучу экен. Мен анын 4-чү класста экенин кийин билип атам. Кийин өзү айтты, сиз биринчи жолу келгениңизде 4-чү класс. Мамилеңиз абдан жакшы. Эч бузулган дагы эмес эч качан. Мен Райымбекти ошо жаш балынан бирген адам катары жакшы билем десем жаңылышпайм. Ал кишинин башына иш түшкөндөн кийин дагы мамиле бузулган жок. Мамиле эч качан бузулган жок. Эми түрмөдө отурганда албетте кире албайбыз, кире албадык, бирок мамиле эч качан бузулган эмес. Сиз ошол жакшы мамиледен улам, анан кийин сиз эле эмес, керек болсо сиздин балаңыз Эламан дагы ошол бажы тармагына барып иштеп калган. Жок, Райым Эламан бажыга жумушка киргенде Райымбек Ошто иштейт эле. Ошто эле. Эламан бажыга кирип калганда бул жерде Жунусов деген председатель эле. Эламан 3 жолу конкурска катышып, 2 жолу өтпөй калган. 2 жолу конкурстан өтүп, беседеден өтпөй калган. 1 жолу конкурстан өтпөй калган. 3-чү жолу өтүп, анан кийин Эламан бажыга кирген өзү. Көпчүлүк айтат, ошондой деп аягы топ келип калды деп ойлошу мүмкүн да. Райымбекке Эламан бир үйдө турганбыз да. Ошто Райымбек экөөбүз бир домдо турганбыз. Ал ортоңку подъезд, меники экинчи подъезд. Райымбек Эламандын өкүл атасыбы ошо? Ооба, өкүл атасы болгон 17-чи жылы. Анда Райымбек уже жумуштан, кызматтан кеткен эле. Эламан 2017 жылы декабрда үйлөндү, а Райымбек 2017 жылы октябрда жумуштан кеткен. Октябрда. Жумуштан кеткенден кийин өкүл ата болгон. Ой, өкүл ата болдуңуздар, үй бүлөлүк катыштар боюнча дагы кадрлар, сүрөттөр, видеолор дагы көрүнүп жүрүп атпайбы? Андан кийин мынабу азыркы чыгып жаткан чоң коррупциялык бир цифралар айтылат, суммалар айтылып атат, кылмыш козголуп атат. Ушунун баардыгын сиз кандай баалайсыз өзү? Мен мисалы үчүн Райымбектин бизнесин дагы, чөнтөгүндөгү акчасына дагы эч качан кызыгып көргөн эмесмин. Сиз ошондо Райымбек Матраимовдун ушул коррупциялык иштер менен алек болуп жүргөнүн мындай байкабайт, билбейт билеңиз. Жок, анын мен өзүнүн бизнеси бар экенин билчүмүн. А өзүнүн бизнеси бар эле, анын инилери карайт эле. Аларды кабарым бар эле анын бизнеси жөнүндө. Мисалы үчүн карго менен взаимосеткендиги жөнүндө. Анын инилери карап атканын билчүмүн. Бирок ал мыякта мынча табат, аякта мага алабат. Так кызыктырган эмес, кызыкпайт деп элем. Менде бирөөнүн чөнтөгүндө акчаны эсептебейм, мен дагы эле эсептебейм. Ал каяктан келип калды, кандай болуп калды, аны ал өзү гана билет да. А мен дагы бир жолу айтам, экөөбүздүн түздөн түз адамгерчилик мамилебиз бар дагы эле.
Кече улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев депутаттардын алдына айтты. Райымбек Матраимов өлкө бюджетине 200 миллион доллардан ашык акча төгүп, анан кийин үй камагына чыкты деп. Бул кабарды сиз кандай кабыл алдыңыз? Эми ошол жерде камчы кыдышаш айтып атпайбы, аны кармап отуруп бергенден бизге эч кандай пайда жок. Аны төктүрдүк, азыр үй камагына чыгардык, калганы сот чечет дебеди. Каганы сот чечет деди. Мен мисалы үчүн башка эле адамдар катары ал эгерде ошончолук акча тапкан болсо, аны төккөн болсо, аны сот өзү чечим чыгарса, ошол чечимди гана аткарат. Эгерде бул андай кылбаса, мен ойлойм Райымбек Кыргызстанда мурда эле качып кетип калмак беле дейм да. Бул ошого макул болуп өзү неме кылды да башкаларын да сактап калышка. Райымбекте ар ким ар кандай сөздү айтышы мүмкүн, мен бирок ал баладан мындай өзүнүн жанын багыш үчүн качып кете турган балдардан эмес да. Ибрагим мырза, сизге чоң рахмат, убакыт таап келип биздин суроолорго жооп бергениңиз үчүн. Урматтуу Азаттыктын угармандары, көрөрмандары, бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу Кыргыз Республикасынын мурдагы вице премьер министри, элчи, дипломат, профессор Ибрагим Жунусов болду. Берүүнү мен Бакыт Орунбеков алып бардым. Кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар.